Жалпы сметалык баасы 317 миллион сомго бааланган 44 чакырым Самаркандек-Мадиген дарком жолунун курулушу ушул жылдын май айынан кайра жанданып, учурда транспорттук каттамга берилди. Бул жылдагы аткарылган иштерге 21 миллион сом каражат коротулган. Жолдун категориясы 4-чү категорияга кирет. Жолдун турасы 8 метр болуп эсептелинген жолдо. Ушу быйыл майдын ортосунан баштап октябрдын 15-ине чейин ушу 4 айдын ичинде жолду салып бүттүк. Бул жол өзү Самаркандек Мадиген дарком деп айтылат. Маткин районунун Самаркандек айылы менен Лейлек районунун чек аралаш айылдарын байланыштырган бул жол эки райондун каттамы үчүн стратегиялык мааниси зор. Буга чейин чек ара окуяларында арка максат айылдары менен болгон каттам үзгүлтүккө учурап кооптоо алжаралып келген. Баткен областы үчүн анын ичинде мисалы Лейлек менен Баткен районун туташтырган экинчи альтернативалык жол. Бул жол жанагы чек ара аймактарында болгон конфликттерден кийин маанилүүлүгү өтө канчалык мааниде экендиги бизге айдан ачык көрүнүп турат. Себеби негизги жол жабылып калгандан кийин экинчи альтернативалык жолго биз жарандар, жалпы эле ошол транспортто жүрүүчүлөр, эки районун ортосундагы каттамда жүргөн элдер жалпысына муктаж болуп атат. Мындан сырткары эки райондун тургундары үчүн экономикалык жактан байланышы да жакшырат. Жолдун оңдолуусу менен айдоочулардын убактысы да үнөмдөлүп, буга чейинки 3 сааттык каттам 1 саатка кыскарды. Мындан ары Лейлек районунун кулунду максат айылдарына баруу үчүн 200 чакырымдын ордуна 100 чакырымга жетпеген жол жүрүшөт. 3 саат жол жүрчү элек. Азыр негизинен жол убактысы аябай көп кыскарды. 1 саат дегенде биз ошо арка айылына жетип барабыз. Биринчиден бул биздин эң эле бул азыркы учурда көйгөйлүгүчү машина бул бензинге эконом болду, үнөмдүү болду. Анан экинчиден бул убакыт. Убакыт азыр күндөн күнгө тар дегендей, убакытты үнөмдөп атабыз. Эскерте кетсек 2012-2017 жылдары бул автожолдо жол куруу иштери жүргүзүлүп, транспорт каражаттарынын жүрүүсү камсыздалган. Бирок жол куруу иштери толугу менен жыйынтыкталбагандыктан кыш мезгилинде транспорттук каттамга мүмкүнчүлүк болгон эмес. Мындан ары чек арадагы окуяларды эске алуу менен бирге жолго асфальт төшөө да сунушталууда. Долбоор түзүлүп атканда бул шагыл каттамы менен эле курулган ошо автотранспорт каттамы жүрө турган жол болуп пландаштырылган эле. Бирок быйылкы окуялардан кийин ушундай маселе туруп атат. Биз аны транспорт министрлиги менен иштешип жатабыз, сүйлөшүп жатабыз. 2022 жылы Кудай буюрса сунуш берип, муну асфальттоо боюнча дагы сүйлөшүүлөр жүрүп атат. Апрель айынын соңундагы тажик аскерлеринин куралдуу кол салуусунан кийин Баткен облусунун чек аралаш айылдарында жол куруу иштери жанданган. Узундугу 11,3 чакырым болгон кулунду максат арка жолуна, Аксай Рабат жолунун 3 чакырымына жана Чайкана Аксай жолунун 1,2 чакырымына асфальт төшөлдү. Бул жумуштарга жалпы 88 миллион сомдон ашуун каражат жумшалган. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу.